алып келер өзгөчө ошо кайсы үгүт иштерин жүргүзүүдө өзгөчө эмнеге көңүл буруш керек мыйзамдын негизинде? Мыйзамдын негизинде үгүт иштерин жүргүзүүдө бул өтө немелери чектөөлөрү да бар, көп. Булар боюнча талапкерлер өзү мыйзамды окуп билиш керек болот. Негизинен баягы үгүт жүргүзгөндө мурда той, аш берет, спорттук иш чараларды өткөрсө эле, азыр бул нерсе тыюу салынган. Мисалы спорттук иш чараларды театрлаштырылган концерт ошолорду уюштурууга азыр тыюу салынган баягы мыйзам боюнчачы. Ошондой эле дагы негизги өзгөчөлүк бар, жаңы мыйзамга кирген өзгөчөлүк бул жанагы үгүт иштерин жанагы билим берүү мекемелеринин медицина мисалы фап больницалардын ичинде жанагы мечиттердин жанагы диний немелердин ичинде анан жанында 100 метрге жакын эмес жүргүзүүгө болбойт да, 100 метрдин ичинде жүргүзүүгө жанагы газет плакаттарды таркатууга азыр тыюу салынган.